Орчундуу окуялар, жүз берген фактыларды камтыган кабар маалымат программасы түз эфирде. Аны менен мен Шергазы Турдукулов тааныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күн кандай окуялар менен коштолду, кыскача токтолобуз. Кыргыз-тажик чек арасында тараптуу жолугушуу орун алды. Сүйлөшүүлөр бул жолу узакка созулду. Жоосунсуз жоруктар үчүн жоопко тартылбаган чиновниктерди тизмектейбиз. Ошто жергиликтүү бийлик тарабынан ипотекага берилген үйлөр сапатсыз чыкты. Жарандар пайызын төмөндөтүп бербесе, үйлөрдү мамлекетке кайтаруу аракетин көрүшөт. Ысык Көл районунун Балыкчы Каракол автожолунун 55-чи чакырымында КАМАЗ жана Мерседес МАН үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу машинелер кагышкан. Бул тууралуу өзгөчө кырдаа алдары министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Кырсыктын кесепетинен КАМАЗдын кабинасы күйүп, 2 киши каза болуп, дагы 2 киши жабыркады. Каза болгон адамдардын сөөгү ички иштер министрлигине ал эми жаракат алгандар тез жардам кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Ошондой эле Бишкек Ош жолунун 293-чү чакырымында Honda Stream автоунаасы жолдон чыгып одарылып кеткен. Кырсыктан бир адам мүрт кетип, 6 киши ар түрдүү жаракат алган. Баткен районунун Көкташ айылынын 11-чи январда кармалган 4 тургунунун бөгөт чарасы аныкталып, алар 1 айга камак алынды. Кадамжай райондук соту 13-чү январда ушундай чечим чыгарганын Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Дамира Юсупова билдирди. Алар Жазык кодексинен массалык башаламандык жана ээн баштык беренелери боюнча шек саналып жатат. Баткен облустук милициясынын маалыматына караганда, былтыр 18-чи декабрда Көкташ айылынын тургундары менен Тажикстандын Исфара районунун Майский айылынын тургундары уруш эки тарап бири-бирине таш ыргытышкан. Натыйжада Көкташтын жашоочусунун башына таш тийип, бир машиненин эки үйдүн чатыры сынган. Чек арага байланыштуу түрдүү сүйлөшүүлөр натыйжасыз элди алаксытуунун бир амалы сыяктуу сезилип баштады. Анткени чырчыккан сайын тараптуу делегациялардын коштоосунда талкуунун таржымалы аяктабай келет. Мындан улам бүгүнкү кыргыз-тажик чек арасындагы жолугушуу да Катардан айырмаланбай калбаса экен деген ойлор жаралып баштады. Чек арага байланышкан чийки жолугуулар боюнча кесиптешим Роза Акматжан кызы баяндайт. Үстүбүздөгү жылдын 10-чу январында Баткенде кайрадан чек ара чыры башталган. Анда жараандар түн жарымында үйлөрүнүн мектепке көчүрүлгөн. Ага тажик тараптан атылган ок себеп болгон эле. Ага карабастан чырды ырбаткан чагымчылдыкка шектелип Кыргызстандын 4 жарааны камакка алынды. Бул жагдай коомчулукту ак үйдүн алдына пикетке чыгууга түрттү. Орустардын бир сөзү бар: "Бей своих, чтоб чужие боялись". Биз эми өзүбүздүкүлөрдү чагымчы деп атап, анан ошол баягы бир канча суткага камап, анан керек болсо жазасын беребиз деп мындай жар салып атканыбыз өтө туура эмес. Абзатлалар өлүп калыш керек беле. Камакка түшүндү. Патриоттор, ошо мен ыраазы болуп атам. Кыргызда ошондой балдары бар экен. Бул жерде провокация чыкты, аяка чыкты, буяка чыкты. Түндө саткылап үйүңөрдөн келип калсаңдан чыгып алып туруп, беш атарың барбы, пулеметиң барбы, же бешлигиң барбы, алып чыгасыңбы? Баткен эли эгемендүүлүк алгандан бери эле чечилбеген чек ара чырынан жабыркап келет. Биз акыркы бир жылда эле кайталанган чырларды тизмектеп чыктык. Тажик кыргыз уруш. 2019 жылдын 13 марты Баткенден Аксай Тажикстандын Барух айылынын тургундары чек арага жакын келип таш атышууга чейин барышкан. Чек арачылар абалды курчутпоо үчүн асманга ок чыгарып эскертүү беришкен. Жаңжалда кыргыз тараптан 6 адам жаракат алган, бир жарандын үйү өрттөнүп кеткен. Эртеси күнү эки өлкөнүн президенттери телефон аркылуу сүйлөшүп, кырдаалды талкуулашкан. Түшкө чейин вице-премьер-министр Жеңиш Разаков Баткенге жөнөп кеткен. Түштөн кийин эки тарап тең Ош Испана жолун бөгөп алган. Тажикстандын Барух анклавына жол жабылды. Кыргыз тарап Лейлек районуна өтө албай турушкан. 2019 жылдын 3 июль күнү Баткендик жеке ишкерди Тажикстандын жараны сабап кеткен. 4 июлда Тажикстандын улуттук коопсуздук кызматы дагы башка кыргыз жараанын кармап кеткен. Ал жаран 17 күнгө чейин дайынсыз жоголгон. 2019 жылдын 22 июль күнү кыргыз тажик чек арасында кайрадан чатак чыгат. Кайым айтышуу бирин-бирин таш атышуу болуп ок атылган. Мунун кесепетинен 16 кыргызстандык жаракат алган.
Алеми 23 июлда тажик тараптан 2 ирет ок атылып, кыргызстандык чек арачылардын бирөө жарадар болгон. 24 июлда жолдор жабылып, нааразы болгон эл Баткен облустук администрациясынын алдына митингге чогулган. 25 июлда эртең менен тосулган жолдор ачылып, Баткен шаарына убактылуу көчүрүлүп келген 700 киши үйлөрүнө кайткан. 26 июлда эки өлкөнүн президенттери жеринде чек арада жашаган тургундар менен жолуккан. Андан көп узабай 31 август күнү кайрадан конфликт жаралат. Жаңжал тез арада басылган. 2019 жылдын 16 сентябры тажик чек арачылары Кыргызстандын Максат жана Сай чек ара бекеттерине ок аткан. Анын кесепетинен бир аскер каза болуп, 13 киши ооруканага түшкөн. Жабырлануучулардын 7 аскер кызматкери болсо, 6 жай тургундар. 18 декабрда эки тарап кер мурайтыша кетип жаңжал чыккан. Тажик тараптан таш ыргытылып ок атылган. Андан бир аскер кызматкери бир жай тургун жабыркаган. Дагы 5 жаран башынан жаракат алып ооруканага түшкөн. Жогоруда айтылган бардык чырдуу окуяларда кыргыз бийлиги элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатканын билдиришсе, өлкө башчылары телефон аркылуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшөт. Ал эми карапайым тургундар сүйлөшүү түшүндүрүү иштери менен чектелип отура бербей, маанилүү кадамдар жасалышын күтөт. Бир нерсе болсо эле бизде түшүндүрүш, эл менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек деп эле чыгарабыз. Эл баарын түшүндүрөт. Наоборот, эл өкмөткө түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек болуп атат. Мен ушундайларды айткым келип атат. Бийлик эмне кылып жүрөт дебейбиз, чечишке аракет кылыш керек да. Элдин бардыгы нааразы чечпегенине. Ал эми бийлик иштебей атат чындыгында. Өкмөт кетиш керек. Өкмөт кетип, ал жерде элдерди турукташтырып, баардык миграция кетип калган. Аларга үй салып берип, ошол жерде шарт түзүп бериш керек ошол. Мындайынча айткандан, биздин частакы иштеген балдар эми жөнөкөй эле олорго неме болуп атат, мишен катары болуп атат да. Онусу чечкен киши жок. Айрымдар болсо, чек ара аркылуу контрабанда гүлдөп тургандыгы үчүн да маселе чечилбей жатат деген пикирде. Убагында Баткен чек арасында кызматта болгон милициянын ардагери болсо, бат-баттан кайталанган уруш талаштарда тажик тарап аз-аздан жылып отуруп, Баткендин чек ара аймагы толук анклавка айланып калуу коркунучу бар экенин эскертет. Чек арадан өтүп аткан жүктөрдүн, контрабандалык жүктөрдүн ээлери ким? Ошо көмүскө экономика ачылып, ошол аймактарды өнүгүүгө жумшалмайын, бул маселе жакшылык калып келбейт. Эптеп жылып отуп, ползучий саясатты жүргүзүп атат да, жылып отуруп ошолорду жапса, биздин Сүлүктүү, Самаркандек, Лейлек райондору полный анклавда калып калып атат да. Кечээ Борбор калада Баткенде кармалган 4 кишини бошотууну талап кылган нааразычылык акциясы болду. Ал эми Баткен областындагы өкмөт өкүлү алар ЭН баштык беренеси менен кармалгандыгын билдирип, эгерде күнөөсү болсо жазага тартылышы керек деген кошумчалаган. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасындагы Ак тилек өткөрмө бекетине жакын Бишкек Торугар жолун бойлой 130 жүк ташуу автоунаа турат. Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы айдоочулар автоунаадагы жүктүн документтерин күтүп жатышканын айтканын билдирди. Ал эми Ак тилек бекетинин өзүндө Казакстанга өтүш үчүн 12 жүк ташуучу машине кезек күтүп турат. Мамлекеттик чек ара кызматы Казакстандын киреше боюнча мамлекеттик комитети автоунааларга кошумча текшерүү киргизгенин кошумчалады. Ак тилек өткөрмө бекетинде жүк ташуучу машинелердин узун кезеги 7 январдан баштап байкалган. Буга байланыштуу кыргыз өкмөтү тынчсыздануусун билдирип, казак тараптын чек ара аркылуу товарларды жана жүктөрдү алып өтүүдөгү кошумча текшерүү киргизиши, Евразия экономикалык биримдигинин нормаларына каршы келерин эскертип, бажы биримдигиндеги милдеттерди аткарууга чакырган. Ал эми Казакстандын кирешелер боюнча мамлекеттик комитетинин расмий өкүлү Олжас Отар басылган пломбалары бузулбаган жана документтери туура жүк ташуучулар чек арадан тоскоолдуксуз эле өтүп жатканын айткан. Кыргызстандын жараны өлкөнүн аймагына түгөйүнүн паспорту менен кирүүгө аракет жасаган, бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Москвадан келген 21 жаштагы жигит Ош аэропортунан кармалган. Ал чек арачыларга жалпы жарандык паспортун көрсөткөндө кызматкерлер сүрөтүнөн айырмачылыктарды байкап калган. Сурак учурунда ал эгизинин паспортун алып жүргөнүн билдирди. Бир туугандардын келбети окшош болгону менен бет түзүлүшүнөн айырмачылыктарды байкоого болот, дейт чек ара кызматынан. Кармалган киши УКМКнын аймактык бөлүмүнүн кызматкерлерине тапшырылды.
Жаранды коомдун бир катар өкүлдөрү коммерциялык эмес жана өкмөттүк эмес уюмдар жөнүндө сунушталып жаткан мыйзам долбоору кабыл алынса, ал Кыргызстанда иштеп жаткан мындай уюмдардын ишин чектей турганына тынчсыздануусун билдирди. Буга байланыштуу өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү жогорку кеңешке, президентке, премьер-министрге, акыйкатчыга жана коомчулукка кайрылышты. Ал кайрылууга коммерциялык эмес уюмдар жарандар болуп, баш аягы 106 кол топтолду. Анда мыйзам долбоору конституцияга каршы келери, ошондой эле мыйзам кабыл алынса, учурда коомго тийгизген кесепеттерин эске алуу менен депутат Бактыбек Райымкуловко мыйзам долбоорун чакыртып алууну, парламентке, өкмөткө, акыйкатчыга фундаменталдуу адам укуктары менен эркиндигин коргоону камсыз кылууну сунуш кылышты. Жогорку кеңештин депутаты Бактыбек Райымкулов иштеп чыккан мыйзам долбоору кабыл алынса, мыйзамдарга алымча кошумчалар кирет. Сунуш кылынган долбоорго ылайык өкмөттүк эмес уюмдар жыл сайын каржы маселелери тууралуу өкмөт аныктаган формаларда отчет берип турууга милдеттендирилет. Журналист Болот Темировду сабаган деген шек менен 4 киши кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда 14 январда Бишкек шаардык Ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери Темировго кол салган деген 4 шектүүнү кармаган. Баары тең Жалал Абад облусунда туулган кармалгандар Жазык кодексинин адамдардын тобу тарабынан күч колдонуу менен тоноо беренеси боюнча айыпталып, шаардык милициянын убактылуу кармоо жайына киргизилди. Милиция азыркы учурда кылмыштын бардык жагдайларын аныктоо максатында тергөө амалдары уланып жатканын, тергөө амалдарынын жүрүшүндө шектүүлөрдүн аракетине кошумча юридикалык баа берилерин кабарлады. Өлкө казынасын өз менчигиндей өкчөп, мамлекетке зыян келтирген аткаминерлерге дале болсо жетишерлик жаза тартылбай келет. Аз убакытта камалып, үй камагына же болбосо биротоло кутулуп кетишүүдө. Аларга салыштырмалуу жеңил кылмыш кылган жарандар оор жазага кириптер болуп, соттун запкысын тартып калышууда. Мындай өң карама мыйзамдар коомчулуктун кыжырдануусун күн сайын өстүрүп жатканы айтылат. Кыргызстандын мыйзамдары аткаминерлерге өзүнчө карапайым калкка өзүнчө иштейби деген суроолор дембедем көтөрүлүүдө. Маселен, акыркы кездери миллиондоп казынага кол салгандар жыл айланбай эркиндикке чыгып жатышы коомчулукка табышмак болууда. Бишкектин экс-мери Куанычбек Кулматов Кытай берген каражатка мектеп курууда 2 миллион долларды өөнүп алды деген айып менен кармалган. Куанычбек Кулматов мамлекетке 5 миллион сом төлөөгө милдеттендирилип, сот тарабынан эркиндикке чыкты. Мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев Бишкектесин оңдоп түзөө иштеринде кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып казынага кол салган деп күнөөлөнүп кармалган. Артыкбаевка бюджетке 5 миллион сом төлөп берүү милдеттендирилип, сот залынан бошогон. Канат Исаев 2008-2010 жылдары Токмок шаарынын мэри болуп турган кезде муниципалдык жер тилкесин жеке компанияга соода борборун куруу үчүн берген деп коррупция беренеси менен айыпталган болчу. Исаев дагы бийлик өкүлдөрү менен Ымалага барып жатып, Бишкек шаардык сотунун өкүмү менен эркиндикке чыккан. Бажыда туруктуу жемкорлук байланыштарды түзгөн деген айып менен мурдагы бажыт кызматынын төрагасы Адамкул Жунусов тергөөдөн качып чет өлкөдө бозгунда жүргөндө кармалган. Бажытчы казынага 61 миллион сом зыян келтиргендиги аныкталган. Учурда 33 миллион сому мамлекетке кайтарылып берилген. Соттордун кудайы тыккан Манас Арабаев чет элдик инвесторлордун объектилерин күч колдонуп басып алган. Айрым кылмыштуу топтордун кызыкчылык үчүн кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген айыптын негизинде кармалган. Бирок Арабаев көп узабай тергөө менен кызматташып, Бишкек шаарынын 1 май райондук соту аны үй камагына чыгарган. Ал арада көр тирликтин айынан майда барат нерселерди уурдап аржыбаган кылмыш үчүн сот жообуна тартылгандар арбын. Атың ким? Асылбек. Бияка кандай болуп келип калдым? Ушу урулук кылып 4 жылдан да ушу камады. 4 жылдан үчүн камадыбы? Канча жыл кести? 4 жыл алды. Ар бир самынга 1 жыл экен да? Вообще да чиновниктер деле карапайым адамдай бирдей наказание алыш керек болчу да менин оюм боюнчачы. А эмнеге эси биздин зарплатабыз аз, биз ошонун баарын законду бизге келгенде иштеп алып атачы, чиновниктерге вообще иштебей калып атат. Именно чиновниктерге иштесе анан карапайым адамдарга бизге сабак болмок да. Эми кээ тогурдаса деле каматпайбы жөндөн жөндөчү. А тигилер миллиондоп бурдагандар деле акча өрчүп атат, анан элдин баарына белгилүү алчы. Бирок карапайым эле эчтеке кыла албайт экен да.
Анткени закон барына тешиштеш керек. Чын жүрөктөн иштеш керек да. Анан баагы өң улабай, тиги байды бай деп, кедейди кедей деп басынбай иштеше керек жана бийлик башындагылар. Анан жа сот чечимине деле ошондой болбосун да. Анан ошон үчүн мындай башаламандык болот да айланайын. Укук коргоочу Токтай Мүмөтәлиева мыйзамдардын башаламан жазылышы кылмышка шектелген аткаминерлердин оңой олтон кутулуп кетишине өбөлгө болот дейт. Ошол эмненин себеби? Биз кабыл алган кодекстерде коррупция деген түшүнүк жок. Коррупция деген түшүнүк жок болгон соң сотто болгондо эч кимдин акысы жок коррупция боюнча. А 319 статья деп туруп такап берип атабыз статьягачы. А коррупцияны канча размер жесе да ошого жараша эмне бар? Штраф төлөп чыгып кетип атат, чыгып кете беришет. Экс-депутат Эсенгул Исаков соттордун абийирсиздигинен улам чиновниктердин жазадан кутулуп самын уурдагандар көп жылга кесилип кетип жаткандыгын билдирди. Тергөөчүлөр, соттор же прокурорлор болобу, ошолор жанагы күнөөсү жок адамды күнөөлөп туруп, иш козгоп туруп, сотко чейин алып баргандан акталып кетет алар. Акталып кетсе ошолор иш козгогондо, соттогондо соттолбой атпайбы? Алар да жооп берип, ошол туура эмес жазаган, мыйзамды бузган адамдар катары биринчи иретте жоопко тартып соттолуш керек. Бир кой урдаса же бир тоок урдаса жана самын урдаса 5-6 жылга, 10 жылга чейин кетип калат да, ошону абакта отурат да, ал адам аяктан оңолбой бузулуп келет. Ал эми биздин казынаны урдагандар өзүнүн кызматтык абалы менен кыянаттык менен пайдаланып мамлекетке ири суммадагы зыян келтиргендер чынын айтканда алар жоопкерчиликтен оңой кутулуп кеткендери да көрүнүп атат да, штраф салынат же болбосо дагы бир ушундай иштер менен. Мамлекеттин казынасын эңшергендер кутулуп, самын уурдагандар тутулган башаламандыкка качан чекит коюлат? Коомчулуктун көкүрөгүн өйгөн ушул суроо ачык бойдон калууда. Сапар Акумбеков, Көчөр Кубанычбеков, 7-чи канал, Бишкек шаары. Базар Коргон районунун мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси өз ишине кайдыгер деп сынга алынууда. Мындай мүнөздөмө жергиликтүү жашоочулар тарабынан айтылат. Көйгөйлөрү менен кайрылган жарандарды кабыл албай оолактатат. Базар Коргондогу калктык каттоо борборунун имараты жакында эле ачылып иш баштаган. Учурда күнүнө 1000ге жакын адамдар паспорт маселеси боюнча кезекте турушат. Нормально иштешпейт булар, иштебейт. Мине болсо 2 ай жүгүрөсүң, 3 ай жүгүрөсүң, ушинтип жүгүрө бересиң. Базар Коргон районунун калктык каттоо борборундагы тейлөө жергиликтүү тургундардын нааразычылыгын күчөттү. Кадрда байкалып тургандай кезек күткөндөрдүн саны бери эле дегенде 200ге жакын. Калкты тейлөө системасы электрондук шартта жүргүзүлөт. Ошентсе да кезекке тургандардын арты тыйыл элек. Мындагы жарандар мекеменин кызматкерлеринин ишмердүүлүгүн сынга алышып, иш солгун жүрүп жаткандыгына тынсызданып турушат. Булардын катарында тоолуу аймактардан келгендери да бар. Аларды бул көрүнүш ого бетер түйшүккө салууда. Саат 11:00 келген, 1 саат болуп атат. Аябай слабый иштеп атышат. Отурабыз, мына грипп болуп келген, кыйналып отурам мисалы. Биринчиден жетекчи өзүнөн башташ керек да ишти. Өзүн жакшы алыш керек, тарбиялаш керек. Ана жерде 2 киши азыр уруксатбы деп кирди эле чыгарыйды, минтип койду. Биз карап отурабыз ошо. Кайрдан келдиңиз ако? Правдадан. Тоодонбу? Тоодон. Эмне маселе болуп жатат? Паспорт тапшырыш керек да. Бирден кетсе, кетети, кетпесе анда өзүңөр кетиресиңер дейт. Бул жарандар 1 жылдан бери документин бүтүрө албай убара. Көйгөйлүү маселесин айтып жетекчиликке бир канча ирет кайрылышкан. Бирок майнап болгон эмес. Биздин чыгармачыл топ барган учурда гана даттанган жарандын маселесин тез убакыт ичинде чечип берүүгө мүмкүнчүлүк жаралды. 1 метрге үчүн кесек айтат. 10 күндөн кел, 15 күндөн кел. Мына 2 айдан бери жүрөм мен. Нарынан алдыраш керек вопрос менен. Бири жооп бербейт. Унерге келсең, унерден кыздар айда берет. Мына азыр келсем, азыр да эч кимиси жооп бербейт. 30кага кетти дейт. 2 айдан бери жүрөм 1 метр күчүм мен. Нарындан алганбыз, жоголуп кеткен. Кайта нарындан эми биздин барышка шартыбыз жок. Мыйзам чегинде бизден барган арыздалар карап, канча убакытта берет ал бизге белгисиз. Эки келиниң айтты. Мен угуп турам, келбей атат деп. Мен угуңуз. Эми мени эми Алмардан бизге жөнөтсө. Мен үчүн анан бар поштого дейт. Талаада ошоктан алдырышым керек.
Эже деп заявление жазып кеткен бир ай мурун. Оо, январбы, декабрбы былтыркы жылга өтүп кетти. Базар Коргон районундагы калкты тейлөө борборуна Ноокен, Кочкурата шаарларынан да кайрылышат. Ошондуктан кезекте тургандардын катары күн санап өсүүдө. Ага ылайык элге кызмат көрсөтүү үчүн болгону 4 оператор иш алып барат. Жакын арада бул маселе чечилерин аталган мекеменин жетекчиси убадалады. Көзөмөлгө алып атабыз. Бирок мына азыр кезекте 3-чү адам турган болсо, бирок 5-6да уже бардык. Эртең күнгө кыскача айтканда, мындай неме жок да, эртең күнгө калып калган адам жок. Бардыгын бүтүрүп атабыз. Кече келгенде жетишпей калган, кече саат 12:00 2 чейин сөт жок деп жазып койдуп, уже очи жетпедигенден деп кетип калган. Бүгүн келдим, база каттоо киргизим. Базар Коргон районунда 300 миңден ашуун калк бар. Паспорт столго кайрылгандардын басымдуу бөлүгү жаңы үлгүдөгү паспорт алууга келишет. Акыркы учурларда мамлекеттик каттоо кызматы тарабына айтылган сын пикирлер токтобой келүүдө. Көпчүлүгү өлкөдөгү эң коррупциялашкан система паспорт берүү тармагы деп билишет. Анткени кыргыз паспорттору башка өлкөнүн жарандарына сатылып кеткен фактылар арбын. Дамир Куанычбеков, Шерзат Эгенбердиев, 7-чи канал, Базар Коргон району. Ош шаарындагы мамлекеттик кызматкерлерге ипотекага берилген көп кабаттуу үй сапатсыз курулуп калган. Бул тууралуу жашоочулар билдирип, нааразычылыкка чыгышты. Элүүгө чукул жарандар чогулуп, сапаттуу жаңыдан салынган деп берилген үйдүн кемтигин жамап бүтө албай жатышкандыктарын айтып даттанышты. Буга чейин жылуулук түтүкчөсү жарылып, кышында жылуулуксуз калышкан болчу. Эми кайра-кайра бузулган суу түтүкчөлөрү жамала берип, такыр жараксыз абалга кептелген. Андан сырткары көп кабаттуу үйдүн дубалдарынан кеткен жаракалардын да саны көбөйүп жатканын билдиришти. Маселени жерден кабарчыбыз Роза Акматжан кызы баяндайт. Ош шаарындагы Моторная көчөсүндө курулган 12-чи көп кабаттуу үйүнүн жашоочулары нааразычылыкка чогулушту. Алардын талабы ипотекага алышкан батирлеринин үстөк пайызын азайтуу же такыр эле алып таштоо. Мындай талапты коюуга жаңы курулган үйдүн сапаты начар чыгып, кемтиктерин толтурууга көп каражат коротушкана себеп болгон. Азыркы учурда суу түтүкчөлөрү жараксыз абалга кептелген. Ай сайын ипотекалык кредитин төлөгөн жашоочулар түтүкчөлөрдү жаңылатууга чама чаркысы жетпей турат. Тайдын эң сапатсыз батареясын коюп да. Ал эми эшиктерге, сырткы эшиктерге баягы комната аралык, меш комнатанын эшиктерди сырткы эшикке коюп койгон. Ал вообще там есть качество, есть некачественный, вот очень дорого нам продали вот этот квадратный метр. Жашабайбыз сапатсыз үйдө. Биз күрүшө беребиз. Ошону токтотсун. Астына суу агып атты да. Мен биринчи этажда жашайм, мен корком мисалы үчүн. Если азыр жер титиреп кетсе жөнүнө чөгүп кетебиз да. Мына канализациянын суу уже менин подвалыма сиңип бетине чыгып калган да. Жашоочулардын катарында Альбина Кадырбаева өзгөчө колдоо күтөт. 5 балалуу эненин эгиз уулдары жана дагы бир кызы шал оорусу менен жабыркайт. Өз алдынча баса албай көрүүсү, угуусу начар. Мындан улам балдарын 3 ай сайын борбордон, жарым жыл сайын ысык көлдөн дарылатып туруу зарыл. Мамлекет жаш үй-бүлөнүн түйшүгүн эске алуу менен ипотекалык жалпы төлөмдөрүн 5% чейин төмөндөтүп берсе деп суранат. Салатылат, отоплениялар одноразовый эле болчу. Жарылып кетти. 2-3 квартирага жарылып, биз жылуулук жок калып калдык былтыр кышындачы. Ошого бардыгыбызды алмаштыргыла деди, алмаштырдык, карыз кылып, кредит андай мындай жол менен алмаштырдык. Ошо күйөөм алып барып жатып анан күйөөмдүн ишинен да кысым болот, кечке кете бересиң деп жооп сурайсың да. Ошого үйүбүздүн аксасын төккөнгө кичине жетишпей калып атабыз. Жашоочулар ушул эле арызы менен декабрь айынын аягында шаардык кеңештин сессиясына чейин барышкан. Анда эл өкүлдөрү 6%дан 4%га төмөндөтүп беришкен. Бирок жарандар баштапкы төлөм жогору болуп калганын бетке карманып, пайызды 2%ге чейин түшүрүп берүүсүн суранышкан. Эл азыр көпчүлүгү бул депутаттардан 45 депутаттан көр кеңештин депутаттарынан 6% жоюп берүүнү күткөн. Себеби эл алды бир жыл, аркасы 2 ай, 3 айдан бери төлөй албайт. Себеби бул основной суммасы 210 менен беребиз силерди деп айтып, анан бизге $468 берген.
Жергиликтүү бийликтин тиешелүү кызматы жарандар коюлган шарттарга макул болуп үйдү сатып алышканын айтат. Аталган көп кабаттуу үйдөн батир алууга 5600 адам кезекке жазылган. Алардан талаш тартыш болуп жатып 391 жараан батир алууга жетишкен. Убагында шарттарга макул болуп үйдү сатып алышканы менен кийинчерээк үстөк пайыздар боюнча даттанууларын башташкан. Ал эми сапатсыздыгы боюнча талаптар эми гана айтыла баштады, бирок расмий түрдө арыз менен эч ким кайрыла элек деген кошумчалайт. Барып үйдү көрүп тандап алышып ушундай жагдайда алышканда. Ал эми мына сапатсыз дегендер боюнча мына 2019 жылдын мына бир акыр ченинде деле көбүрөөк сөз боло баштады. Хотя буга чейин өздөрү деле уже 3 жыл жашап коюшту да. Эске сала кетсек, аталган көп кабаттуу үй 2010 жылдагы июн кок алаңында жабыр тарткандар үчүн деп курулган. Буга чейин мындай шартта курулган 16 кабаттуу үйдүн да чөгүп бара жатканы аныкталган. Кийинчерээк ал курулушчулар тарабынан калыбына келтирилген. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош шаары. Ирандын сот бийлиги Украинанын эл аралык аба жолдоруна таандык учакты атып түшүрүүгө күнөөлүү деген шек менен бир канча адамды камакка алды. Бул тууралуу сот бийлигинин басма сөз катчысы Холам Хусейн Исмаили билдирди. Ал кармалгандардын санын тактаган жок. Мунун алдында президент Хасан Роухани атайын кайрылуу таратып 176 адамдын өмүрүн алган учак кырсыгын иликтеш үчүн аттайын сот түзүүнү сунуш кылган жана кечирилгис катага жол бергендердин баары жазасыз калбайт деп убада берген. Иранда 11 январдан бери учактын атып түшүрүлгөнүнө байланыштуу өкмөткө каршы нааразылык акциялары токтой элек. Анда Ирандын бийлигин, анын ичинде жогорку руханий лидер Аятолла Али Хаменеи сындаган пикирлер айтылып жатат. 8 январда таңга маал Тегерандан Киевке жол тарткан учак асманга көтөрүлгөндөн көп өтпөй эле кулап түшкөн. Ичиндегилердин бирөө да аман калган эмес. Иран бийлиги 4 күндөн кийин учакты кокусунан атып алганын мойнуна алган. Кырсык Тегеран Ирактагы АКШ аскерлери жайгашкан базаларга соккургандан бир нече сааттан кийин болгон. Мына ушундай дүйнө жаңылыктарына кезекти узатабыз. Дүйнөдө болгон акыркы окуяларга сыр эсеп салабыз. Пакистандын түштүк батышындагы Белужистан аймагындагы 2 күндөн бери токтобой жааган бороон чапкын кеминде 15 кишинин өмүрүн алды. Жергиликтүү тургундардын айтымында алардын көбү үйлөрүнүн чатырлары кулап каза тапты. Калың жааган кардан улам провинция Борбор-Квета шаарын башка аймактар менен байланыштырган кан жол жабылып калды. 7 райондо өзгөчө кырдаал режими киргизилди. 12 январда коңшу Ооганстанда да суук менен калың түшкөн кардан улам 19 киши каза болгону кабарланган. Жалпысынан быйыл Ооганстанда тоң өлгөндөрдүн саны 24 кишиге жеткен. Ооганстанда АКШнын 2 аскери окуушту, дагы 2 аскер жарадар болгон. Алар бараткан автоуна жолго коюлган минага урунуп жарылганын НАТОнун басма сөз кызматы кабарлады. Бул үчүн Талибан кыймылы жоопкерчилик алды. Талиптердин билдирүүсүндө чабуул Кандагарда болгону айтылган. Кандагардагы америкалык жана румыниялык аскерлер НАТО жетектеген чечкиндүү колдоо миссиясынын алкагында жүрүшкөн. Былтыр Ооганстанда өлгөн америкалык аскерлердин саны 20га жеткен. Ооганстанда ушул тапта АКШнын 12000 аскери бар. Мунун ичинен 8000ге жакыны НАТОнун чечкиндүү колдоо миссиясынын алкагында жергиликтүү тургундарга жардам берүү жана аскерлерди окутуу иштерине катышат. Бул арада Ирандагы митинг дагы күчөп жатат. Иранда 3 күндөн бери украиналык учактын атып түшүрүлгөнүнө байланыштуу өкмөткө каршы нааразычылык акциялары уланып жатат. 13 январда Шариф атындагы Тегеран технологиялык университетинин жана Амир Кабир университетинин алдында нааразычылык митингдер өттү. Интернетте жарыяланган видеолор алар Ирандын бийлигин, анын ичинде жогорку руханий лидер Аятолла Али Хаменеини сындап жатышканын көрүүгө болот. Ошондой эле видеолордон полиция жана түзүмдөрү демонстранттарга каршы ок чыгарып, көздөн жаш чыгарчу газ чачып жатканы да чагылдырылган. Бийлик нааразычылык акциясына каршы күч колдонуу тууралуу маалыматтарды четке кагып жатат. Тегерандан Киевке багыт алган Украина эл аралык аба жолдоруна таандык учак 8 январдын таңында кулап түшкөн болчу.
Москвада Ливия бойынша тынчтык сүйлөшүүсү өтөт. Ливиядагы жааташкан тараптар 13 январда Москвада өтө турган тынчтык сүйлөшүүлөрүнө катышат. Бул тууралуу Орусиянын тышкы иштер министрлиги билдирди. Жолугушууга Ливияда Бириккен улуттар уюмунун колдоосу менен түзүлгөн улуттук ынтымак өкмөтүнүн башчысы Фаиз Сараж жана өзүн Ливиянын улуттук армиясы деп көрсөткөн топту жетектеген Халифа Хафтардын катышуусу күтүлүп жатат. Сүйлөшүүнү утурлай Москвада Орусия менен Туркиянын тышкы иштер жана коргоо министрлери жолугушту. Ливия маселесин чечүү боюнча топту жетектеген Лев Денговдун айтымында тараптар элдешүү жараянына кол коюу маселелерин сүйлөшөт. Орусия менен Туркиянын президенттеринин чакыруусу менен Ливияда 12 январда атышууну токтотуу жараяны күчүнө кирген эле. Бирок тараптар ортосунда куралдуу кагылышуу айрым жерлерде уланган. 7-чи каналдын кабарчылары тарабынан даярдалган акыркы маалыматтарды жыйынтыктайбыз. Өлкөдө болгон мыйзамсыз көрүнүштөр, түрдүү окуяларга күбө болсоңуз, тасмага тартып биздин элдик репортер берүүбүзгө жөнөтсөңүздөр болот. Аны менен катар экрандагы телефондор менен да көйгөйлөрүңүздү айтууга мүмкүнчүлүк бар. Бизди социалдык тармактардан 7-чи канал дебиз деп катталып, акыркы окуялардан кабардар болуп туруңуздар. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. Сиздер менен коштошом. 7-чи каналдан алыстабаңыздар.